Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Талас шаарындагы Ак Калпак конушундагы бүтө элек чоң там саатка чыкты. Кызыл китеп, документтери толугу менен бүттү. Дарегине көңүл буруңуздар. Бул чоң жол, Таластан Кең Аралды көздөй кетип бараткан жол. Мынакей арка бар, Таластан өтүп баратканда ошол аркадан 500 метр өткөндөн кийин сол жак бетте ушундай кызыл белги турат карагайда. Ушул жерде поворот бар. Ушу менен, туугандар, түз эле киргенде там көрүнөт. Мынакей, биринчи эмес, экинчи там. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жака тамдар көбөйүп калыптыр, туугандар. Крышасы жабылган тамдын, видеодон алыстабай туруңуздар. Үйдүн ичин сиздерге тартып берели. Мынакей, түз эле киргенде бул жер кире бериш коридор. Ал эми, туугандар, бул жагында бир эшик бар, бул жагы топка болот экен. Ушул жер экиге бөлүнөт. Ошондой эле бул бөлмө дагы экиге бөлүнөт экен: жарымы кладовка, жарымы душевая, санузел. Андан кийин барсак, бул жагында болсо тамак иче турган жер, кухня. Стяжкасы, ошондой эле заливкасы дагы куюлган. Бул жер, жана айткандай, жарымы кладовка, наркы жактан душевая, санузел болот. Ал эми бул жагы, туугандар, холл. Чоң айнекке дагы ылайыкташтырылып жасалыптыр. Бул жагы детский спальный. Андан кийин барсак, бул жагы дагы спальный, уктоочу бөлмө. Ал эми бул жагы болсо, туугандар, зал. Ээси 2 200 000 сурап жатат. Тамдын жалпы участогу аянты 10 сотых, суу чыгарылган. Бул экинчи көчөгө да подстанция коюлган, туугандар. Крышасы жакшы российский материал менен жасалган, матовый. Ээсинин номерин видеого калтырдык, өзүңүздөр да чалып байланышсаңыздар болот. Видео жакса, лайк басып коюңуздар.